Кешелі структуралар, маданият жо спорт министрлігі, спорт идеологиясы деген концепция же улуттук программа иштеп чыкса, ага каражаттагы бөлүнсө. Эмне үчүн биз Джон Джонс, Мухаммед Али, Тайсон, Роналдо, Пеле, Марадоналарды билебиз, Кыргызстанга медаль алып келген, Кыргызстандын аброюн көтөргөн тарыхый спортсмендерди билбейбиз. Азыр жаштардан сураңызчы, Каныбек Осмоналиев ким десең билеби? Сатынкул Жуманазаровду унутуп калганыбызга чейин, Пак Ли Нигар деген болгон экен. Кыргызстандын атынан чыгып, керек болсо азиялык деңгээлде, дүйнөлүк деңгээлде биздин аброюбузду көтөргөн. Мелентьев деген болгон. Арзубек Назаровду эми эле унутуп калдык. Ушул турушубузда биз дагы бир 5-10 жылдан кийин Акжол Махмудовду унутабыз, Айсунду да унутабыз, Айперинди унутабыз. Бул өтө маанилүү идеология. Экинчиден, ушул балдарды Акжол, Айсулу, Айпери, Меримдерди же Шевченколорду качан медаль алып келгенде алдынан тосуп алып аэропорттон чапанды кийгизип, калпакты кийгизип, гүлдү берип тосуп алабыз, ошо менен ишибиз болбойт. Ушуларды жаштарды тарбиялоо процессине тартпайлыбы? Буларды кумир туткандар аябай көп. Спикер катары эл араласын, театрлар турат, филармония турат, жаштарды чакыралы, спортко чакырсын, адеп кыйманга чакырсын. Мен буларды өздөрүн жеке дагы билем, абдан тарбиялуу балдар. Жалаң эле дене жактан өнүккөн эмес, руханий, интеллектуал жактан өнүккөн балдар. Ушуларды туурасын азыр эрчи турган адам жок болуп калды биздин коомдо.